Саламатсыздарбы футбол сүйүүчүлөрү, Кыргыз спорт ТВ каналы назарыңыздарды Борбор калаасында жайгашкан чемпион стадионуна бурмакчы. Маевкада жайгашкан чемпион Азия Гол спорт комплекси дал ушул жерде Бишкек шаарынын футбол боюнча кышкы биринчилиги орун алууда жана бүгүнкү күнгө каралган оюндагы Анадолу менен Алга беттеши старт алды. Жаңы гана башкы калсын ышкырыгын көрдүңүздөр, уктуңуздар. Ушинтип ак кийимчендер бул Анадолу, ал эми кызыл кийим менен Алга командасы ойноп жаткан мезгили. Бул 4-чү тур, негизинен 12 январда башталган оюн башталары менен ошол замат кагылышуу орун алып, бул жерде Анадолунун дарбазачысы, ал эми Алганын чабуулчусу жабыркап калды. Эми бул беттеште кимиси азыр кайталоодон көрүп алалы. Алган чабуулчусу албетте топко өзүн токтотсо негизинен болмок беле, анткени топко жетпери белгилүү болчу. Мына кайталоодон көрдүңүздөр. Менин оюмча өзүн ошол күү менен токтото албай калды окшойт. Андыктан келип дарбазачыга келип сүзүлүп алды. Мында ошентип оюнчу ордунан турду, бирок дарбазачы азырынча өзүнө толук келе албай жаткан сыяктуу. Бул Адис Алмазов, дарыгерлер өзүнүн көмөгүн көрсөтүп жатат. Эми байкап көрөлү, кимиси ийгилик чыратат бул беттеште. Түз эфирдебиз, биз менен чогуу болгонуңуздар үчүн ыраазычылык билдиребиз. Кызматыңыздарда болсо, мен Эркин Абдуллаев. Бул 4-чү тур, буга чейин албетте командалар бир нече оюндан өткөрүштү. Ошондой эле 12 январдагы 1-чи турда Анадолу 2-4 менен ошондо Гамбургка утулган болчу. Андан кийинки 2-чи тур 16 январда болду. 16 январда Анадолу ойногон жок. Алга болсо Мурас Сити менен беттешкен. Мында регионалдык лига, улуттук лига жана ошондой эле Кыргыз премьер лигасынын командалары катышууда. 3-чү тур тууралуу кийинчерээк айталат. Анткени азыр болсо мына биз ошентип оюнчулардын курамын тааныштырабыз. Алгадан баштайлы. Шарттуу түрдө коноктору алар: Нурмухамед Саттаров 1-катар сан менен дарбазада, Курманбек Кадырбек уулу 9-чу номерде, команда капитаны, жана ошондой эле Алишер Мырзабеков. Алишер Мырзабеков 2-чи номер менен ойноп жатат. Бекмырза Назирбеков 6-чы, Ринат Камбаров 66-чы номерде, Нурдөлөт Ишалиев 34, Бекбол Моминов 37, 15-чи номерде Данияр Масадыков, 17-чи номерде Энурбек Бактыбек уулу, жана 77-чи номерде Куат Сагынбеков, 33-чү Нурдөлөт дегенче азыр айпаянттын ичине топ келген болчу. Ушул жерден сокку көрчүдөйбүз. Дал ошондой рикошеттен кийин коргоочу топту кайтарып кетти. Мына Куат Сагынбеков 77 болсо, Нурдөлөт Зарылбек уулу ал 33-чү, жана ошондой эле Марат Ишенбиев бул Алга командасынын башкы
машыктыруучусу жок, башка эмес, алга командасынын машыктыруучусу. Топ болсо азыр демек бул жерде Анадолу командасынан оюнга кошулуп жатат. Биз мына ушул Анадолунун курамында эсиңиздерге салып өтөлү: Адис Алмазов 51-катар сан менен дарбазадан, Руслан Эргешев 27-номерде, Байтур Кадырбеков 25, Билал Тажиков 30, Умар Абдувалиев 12-номерде, Кайратбек Ганиев 17, Улукбек Казиев 26, Жалын Шопоков 29, Давранбек Абдувахапов ал ошондо 14, элем 16-номерде Атай Сагынбеков, 23, Умар Сагадулдаев. Якуб Миңсар болсо бул ошондо Анадолу командасынын башкы машыктыруучусу. Азыр дарбазаны көздөй сокку узатылды. Бурушта тал болчу, бир караганда алыскы бурушка экинчи кабатка топту көтөрүп берип жаткандай да сезилген. Иш жүзүндө топ аянттын сыртына кетти. Кына байкап көрсөк, ооба, дарбазага сокку байкап азыр байкалды болуш керек сиздерге. Ушунда татаал буруштан алыскы тогуздукка парашют стилинде топту киргизип аракетин көргөн. Бир аз тактык жетише берген жок. Кайрат Өскөнали уулу башкы кызматты аткарып жатат. Бул беттеште ал эми Рамазан Абдулазизов анын биринчи жардамчысы, Талайбек Тентиев экинчи жардамчысы. Ал эми резервдеги арбитр бул Улукбек Казакбаев, Виктор Колпаков болсо бул матчтын инспектору. ФИФАнын категориясындагы калыс, белгилүү Адис Колпаковду албетте футбол дүйнөсүндөгүлөр жакшы тааныйт. Демек мына ушул кышкы биринчиликти ал көзөмөлгө алып жаткан учуру. Ал мезгилде алга топту өз карамагына алды. Борбордук бөлүккө оңой жетип атат. Жана ошол эле учурда оң канаттан чабуул, алганын чабуулу бул көз көрүнүү фол. Эмнегедир эрежени бузган жокмун деп ойлоп жатат окшойт. Анадолунун оюнчусу бул Жалын Шопоков. Жалын Шопоков ооба позициясын толук алдырып койгон болчу. Андан кийин жок, бул жерде чындыгында эрежени бузганы даана көрүнүп турат. Болгондо да байкашымча ушул таяныч бутуна тийип кеткен болчу. Азыр эми стандарттык кабал. Ал үчүн топко азыр бул учурду көрөлү. Жакшы барды, бирок дарбазачы өз орунда болгондуктан Азиз Алмазов эч кандай маселени көргөн жок. Нурдөлө Зарылбек уулу стандарттык кабалды ишке ашырган эле. Ушинтип мына алга биринчи беттешинде тең чыккан болчу. Андан кийинки оюну алга командасыныкы 3-турда 19 январда ойношту. Ошондо Айла менен беттешип, Айланы 2-1 жеңип алган. Жыйынтыгында азыркы мезгилде алга командасында 4 упай бар. 2 беттештен кийин кээ бир командалар 3 беттеш өткөргөн, кээ бир командалар 2. Себеби командалардын жалпы саны азыркы учурда албетте 8, бирок башында эсиңиздерде болсо 7 команда болуп 3төн беттеш орун алып турган болчу. Азыр 2 оюнчуну аралап кирип баруу аракетин көрдү жана анын жолун эки жактан кысып тосуп чыгышты дагы. Жыйынтыгында дарбазачы Нурмухамед Саттаров аны өз тарабына алып кеткен. Жакшы бир атандаштан өттү. Айпаянттын ичине кирди. Жана сокку гол. Ушул жерден ишенимдүү кирип барып алганын капитаны өзү эсепти ачты. Бул ошондо Курманбек Кадырбек уулу. Карасаңыздар, Айпаянтка кирип келген учурда бир атандаш анын жолун тосконго жетишпей калды дагы. Андан кийин дарбазачы менен дээрлик 1-1 чыгып, мүмкүнчүлүктү идеалдуу пайдаланып кетти. Эгерде алга жеңишке ээ болсо, анда Мурас Сити менен тең элет. Мурас Ситиде 3 беттештен кийин 7 упай бар болчу. Албетте буга чейин дагы бүгүн оюндар орун алды. Андыктан ал беттештердин жыйынтыгын деле негизинен карап көрүш керек. Айрыкча 3 турдан кийинкини ала турган болсок дагы ушундай
Мурас Сити 3 беттештен кийин 7 ұпай чогулткан болчу. Айла 3 беттештен кийин 6, Гамбургтуку да дал ошондой. Андан соң эле алга жайгашкан эле. Азырынча жеңилүү эмне экенин буга чейин билбей келе жаткандардан ошол Мурас Сити бир ирет тең чыгып 2 жолу жеңишке жеткен жана алга деле жеңилип көрө элек. Анадолу болсо алар албетте биринчи беттеште жеңилүү ызасын тарткан. Эсиңиздерде болсо Гамбург менен ошол ачылыш беттешинде 2-4 эсебинде ойноп утулуп калган болчу. Андан кийинки турда ойногон жок. Ал эми 3-чү турда ошондо Гереро менен ойноду. Аларга 3-5 менен драмалуу сонун беттеш ошондо орун алган болчу. 3-5 эсебинде Гереронун пайдасына чечилген. Азыр деле мына алга көбүрөөк Бишкектик команда көбүрөөк чабуулга чыгып жатат. Жана бурчтан чыгаруу. Анадолу негизинен буга чейинки 2 беттешинде деле жалпысынан оюнун алганда ушул биринчи таймда айрыкча анын баштапкы дебюттук бөлүгүндө дайыма ушундай коргонууда ойноп калып жатат. Атаандаштар көбүрөөк чабуулга чыккан үчүнбү же алар күчүн 2-чи таймга сактайбы, ошол Гереро менен болгон оюнда дагы өздөрүн кийинчерээк көрсөтүп баштаган болчу. Андан сырткары Гамбург менен болгон беттеш дагы дал ошондой болгон. Бул кышкы биринчиликти, Бишкек шаарынын кышкы биринчилигин ушул Гамбург менен Анадолу баштап берген болчу. Азыр Айпаянттын ичине кирип бара жаткан учурда атаандаш анын жолун тосуп чыкты. Чейин бир аз ар окшойт. Мен аянттын сыртына чыгып кетти го деп ойлодум эле. Ооба, чыгыптыр, бирок кийинчерээк чыкты. Кечөө сонун кар жаады. Андыктан ушул арткы чейин толугу менен ушул чейинге чейин карлар тазаланганбы, тазаланган эмеспи, ошол оптикалык бир аз алданууну бизге көрсөтүп атат окшойт. Кар менен чийиндин өңү экөө тең ак. Мүмкүн ошондуктан андай көрүнүш орун алууда. Бирок бул оюн талаасынын кызматкерлерине ыраазычылык билдирсе болот. Сонун кылып тазалап коюптур. Бул албетте синтетикалуу оюн талаасы. Азырынча Анадолу алганын жарым аянтына, айып аянтына жете элек. Алар көбүнчөсү ушул коргонууда, убактысын өткөрүүдө. Эми бүгүнкү беттештер албетте бир топ кызыктуу болору күтүлгөн болчу. Анадолу менен алга деле жакшы ойнойт. Алганын албетте буга чейинки 2024-жылдагы курам эмес. Азыр ушул алга боюнча негизинен азырынча толук такталып элек маалыматтар бар. Аны айтса болобу, болбойбу? Азыр борбордук бөлүккө сокку узатуучу позицияга дээрлик чыккандай болгон болчу. Сонун сейф. Ушул жерде Ренат Камбаровдун тепкен тобун дарбазачы Адис Алмазов чыгарып кетти. Чындыгында сонун секирикти жасап, алыскы бурчтан топту чыгарып кетти деп айтсак болот. Алга командасынын албетте стадиону Эмгек резервиндеги стадион болот. Аны билесиздер, өтө сонун кылып азыр жасап жатышат. Айпаянттын ичинде топ сыртка чыккан жок. Эң керек учурда жерге кулап калган болчу. Дагы бир дарбазаны көздөй сокку. Эми Адис Алмазов уламдан улам оюнга аралашып жатат. Эмгек резервинин жалпы аянты 6,5 гектар. Жана ал жака албетте бир негизги оюн талаасы курулду. Гибриддик оюн талаасы. Табигый чөп менен жасалма чөптүн демек аралашмасынан. Андан сырткары бир табигый чөптөн машыгуу аянты жана бир синтетикалуу оюн талаасы алдагы машыгууга. Трибунанын астындагы атайын бөлмөлөр жана ошондой эле атайын ал жакта меймангана курулуп атат, же болбосо оюнчулар жашоо үчүн.
шарттары сонун болот, машыгуу залдары менен жана ошондой эле жанагындай тактикалык демек кандай десек тактикалык окууларды өткөргөнгө баардык шарты болот. Андан сырткары дал ушул жаштар курама командасында 20 жашка чейинкилер жакында Кытайда турнир өткөрөт. Билесиздер, азыр болсо Анадолунун чабуулу бул жерде Айпанттын ичине кирип барган болчу. Дал ушул Кайратбек Ганиев өнөктөшүнөн негизинен жакшы пас алды эле, бирок алганын коргоочуларын көрдүңүздөр, алар үчөөлөп анын жолун тосуп чыкты дагы, аянтты. Топту коргоосуз аймакка жеткиришти, коопсуз аймакка жеткиришти. Негизинен Алга командасы үчүн быйылкы сезон бир топ жакшы болот деп айтсак жарашат. Ал мезгилде жекеме-жекеге толук жетпей калды. Карасаңыздар, ушул 29-номердеги оюнчу бул Жалын Шопоков, чыныгы бруталдуу коргоочу деп айтсак болот. Мына экинчи ирет атаандашын жыгып кетип атат. Буга чейинкисинде эреже бузуу катталган болчу. Азыр эми эреженин алкагында кыймыл аракетин жасады. Анадолу командасы болсо бир нече жылдан бери албетте алар азыр болсо прессингден топту тартып алды. Жана өтүп барды дарбазачыдан өтө алган жок. Эреже бузуу катталган жок, топ койнот деп эсептеди. Мага деле ошондой көрүндү. Карасаңыздар, Анадолунун чабуулу ушинтип күчөп бара жатат. Алгачкы мүнөттөрдө жалаң коргонууда ойноп аткан болсо, азыр андай эмес. Азыр чабуулда өздөрүнүн талантын сыноодо. Мына азыр эми артан түртүп койгон үчүн эреже бузуу катталды. 25-номердеги 26 25 болсо бул Байтур Кадырбеков. 25-номер. Ал эми стандартты кабыл алды. Билал Тажиков ишке ашырган жатат. Ал сологой оюнчу, сологой. Андыктан экинчи кабатка күрөшкө берилет го дейм. Дал ошондой алыскы бурчка топ көтөрүлдү жана Айпанттын ичинде ушул жерден тээп кеткенге жетишкен жок. Себеби коргоочу топто биринчи болуп чыкты. Азыр кайрадан сокку тийген жок окшойт дарбазачыга. Болбосо бурчтан чыгаруу орун алмак. Тийбептир. Бир аз тирөөштү жандап өттү дагы. Соккунун өзү негизинен өтө кубаттуу болуп чыккан жок. Тактык деле жетишпей калыптыр. Ал учурда алга чабуулду баштап келе жатат. Офсайд жок. Пас алмашуулар оң канатта мына ачык оюнчу жүргөндөй болду. Бирок капитан Курманбек Кадырбек уулу сол канаттан кирмек. Көз ачышмаганча каршы чабуул орун алып бара жатты эле. Бирок коргоочулардан албетте ал чабуул токтогон. Пас керек, бир аз кечигип. Пасты кечиктирип берем деп, ошондо коргоочу жолун тосуп калды. Болбосо Атай Сагынбеков ачык болчу, анын жолу да ачык болчу, өзү да жалгыз болчу. Эми бурчтан чыгаруу менен жүрүш уланат. Жакынкы бурчка. Жана бош зонада бул жакта албетте эч ким жок болуп чыкты. Себеби алган оюнчулар дагы бардыгы Айпанттын ичинде коргонууга ыктап турган учур болчу. Топ үчүн күрөш, андан карасаңыздар. Албетте коргоочулар азыр Анадолунун бул жерде жетеби топко офсайд болуп калыптыр. Анадолунун дарбазачыдан башка бардык оюнчулары алганын жарым аянтында жүргөн болчу.
азыр болсо мына дарбаздан топ оюнга кошулуп жатат жана ошондой эле ютубта комментарийлерди эң акыркысын окуп көрө турган болсок, мына туруктуу көрөрман Карат Брат деген катталуучу Сельмаш стадиону боюнча сураган экен. Албетте ал боюнча маалыматтар бар кандайдыр бир деңгээлде. Ошондо Бишкек Ситинин өз үйүндөгү стадион болот деген маалымат бар. Бишкек Сити албетте азыр трансфердик терезеде бир топ активдүү болууда жана буюрса ошолордун стадиону болот. Ал толугу менен реконструкциядан өтөт, жаңыланат. Ал жакка ошо Бишкек Ситинин демек жетекчилиги ээлери алар атайын каражат бөлүп аны оңдоп түзөп жакшы бир спорттук футбол стадионуна айлантышат буюрса. Кайда өтүп жатат деген да суроо бар экен. Бул Бишкек шаарында, мына Шолмаевка жактагы стадион, чемпион командасы бул жерде, мына улуттук лигада ойногон чемпион командасынын стадиону. Андан сырткары Азия Гол деген да жазуусу ошол кире беришинде жазылып турат. Андыктан Азия Гол менен азыр болсо Айпанттын ичине барган топ дарбазадан орун алды. Бул жерде демек мына экинчи кабаттан ийгиликтүү болуп чыкты. Ошондо жаңылбасам бул алганын оюнчусу. Азыр кайталоодон көрөлү. Ошондо 34-чү номердеги демек Нурдөлөт Эшалиев экинчи голду жаратып турат. Мына алга 0-2 менен негизинен алганын дубль командасы бул сезондо эмес, ага чейинки сезондо болчу, эсиңиздерде болсо. Алар дубль командаларынын чемпионатын уткан болчу. Алганын резерви негизинен жакшы. Азыр эми Анадолуга каршы оюнда өздөрүнүн талантын негизинен жакшы көрсөтүп атат. Анткени 20 мүнөт ичинде мына 2 гол жаратканга жетишти. Азыр дагы бир чабуул орун алып келе жаткан дарбазачы Адис Алмазов топко чыгып, аны өз карамагында алып калды. Мынакей карасаңыздар, ушинтип бир топ ылдамдыгы мыкты экенин көрсөткөн болчу. Алган оюнчусу мына сол канаттан ал мезгилде Анадолу чабуулда. Анадолу Айпанттын ичине кирип барып пас берди. Сокку бир аз бийигирээк. Бул жакта албетте коргоочу деле бар болчу да ошол жерде. Азыр Байтур Кадырбеков, мына Байтур коргоочунун ары жагына өтүп барып туруп жакынкы тооздукту камалууга алган. Бир аз бийигирээк кетти. Мына ушундай чабуулдар албетте Анадолуга керек, оюнга кайрадан интрига жаратабыз десе, бирок аларда мүнөз жагынан маселе жок. Алар канча топ айырмасы боюнча артта болбосун, абалды сактап калуу үчүн финалдык кышкырыкка чейин ойношот. Андыктан азырынча интрига толук жоголду дегенден алыс болуш керек. Азыр топту сактап калуу бир аз маселе жаратты. Ошондо Нурдөлөт Эшалиев 3 коргоочу жанына чогулган учурда пас бергенге жетишкен болчу. Азыр болсо пас берүүдө аз жерден каташылып кетип кала жаздады, бирок өзүнүн абалын өзү оңдоду коргоочу. Кайрадан эле пас алга оюнчусуна. Алга биринчи номер менен ойноп жатат албетте. Азыр экинчи номердеги Алишер Мырзабеков сол канат аркылуу жүрүштү улап берди. Алган оюнчулар активдүүрөөк болуп атат. Азыр гана аянттын сыртына чыкты, бирок алганын пайдасына. Анадолу дагы бир нече жылдан бери ушул Кыргыз премьер лигасына команда катары
чыгабыз деген өздөрүнүн аракетин көрүп жүрүшөт. Азырынча албетте талаптарга толук жооп бере албагандыктан Кыргыз премьер лигасына чыга элек. 2025 сезондо деле алар болбойт. Азырынча улуттук лигада. Жана азыр чабуулдан кийин Анадолу тууралуу сөздү улайбыз. Эрежени бузбай топту тартып алды. Кандай сонун ишендүү кыймыл аракет ал жерде орун алган болчу. Эми коргоочулар аркылуу позиция алсак, жок, узун пас менен борбордук бөлүктөн топту жоготту. Ушул Анадолу командасы, алар дагы стадион курабыз, атайын академия сыяктуу, ушул имараты менен футболго тиешелүү бардык шарты менен курабыз деп 2-3 жыл мурдатан бери аракет кылып жүргөн болчу. Ал мезгилде мен билгеним боюнча алар ушу жер издеп, бирок жер таппай жүргөн эле. Андан соң бул азырынча тынч эле, мындай маалымат жок, ошондуктан Анадолу жер табай элек сыяктуу. Амантур Шамурзаев Неманга кароого, демек кароо сынакка кетиптир деген жаңылык чыкты дейт. Албетте Амантур Шамурзаев Беларусь чемпионатында ойнай ала турган оюнчулардын бири, КПЛде өзүн жакшы көрсөтүп келе жатат. Ансыз деле албетте Беларусь чемпионатында азыр бул чабуу, сокку жок, сокку ишендүү болуп чыккан жок. Биздин бир нече оюнчулар албетте баштап берген, ошол эле Гүлжигит, Алыкулов, андан кийин албетте бир нече оюнчулар ойноп келишти, ойноп жүрүшөт дегендей. Эгерде кароодо болуп ал жака өтүп калса, бул жакшы маалымат катары кабыл алыш керек. Беларусь чемпионатынан Ланс аркылуу Ситиге жетип атышат дегендей кошуналар. Азыр чоң ката кетирди жана гол! Анадолу ошентип өздөрүнүн мүмкүнчүлүгүн колдонду. Дарбазачы Нурмухамед Сатаров топко барып ага тийбей калган болчу. Карасаңыздар, дал ушул жерде топту тепкенге жетишпей калды эле. Ал эми мүмкүнчүлүктү пайдаланып, ошол замат абалды колдонуп кетти, дагы бош бурчка соккузатып Анадолу ийгилик жаратты. Бул ошондо азыр кайрадан кезектеги узун чыгарып берүү. Ошол жерден токтоду, жаңылбасам. Билал Тажиков мүмкүнчүлүктү колдонду. Ошондо Анадолу командасына алгачкы голду жаратып берди. Катачылыктан кийин орун алган гол, бирок кандай болгон күндө дагы Анадолунун акыркы мүнөттөрдөгү чабуулдарынын саны уламдан улам көбөйүп бара жаткан эле. Мына азыр дагы топту алды. Варианттар бар. Мына оң канат аркылуу жүрүш уланат. Жана ушул жерден коргоочулар абалды сактап калышты. Негизинен ошол КПЛдеги эле алга, бирок иш жүзүндө бул алга командасында өткөн сезондо ойногондор жок. Кээ бир маалыматтар такталбагандыктан туура эмес болуп калбасын деп айтканга албетте бир аз сактанабыз. Иш жүзүндө алга боюнча маалыматтар бар. Азыр болсо бул жерде сары кагаз ушунда 27 номердеги бул Руслан Эргешевке берилди, Анадолунун оюнчусуна. Азыр кайталоодон көрдүңүздөр эмне үчүн сары кагаз алганын. Дал ошол жерде албетте калыс ойлонбостон түз келип эскертүүсүн
берген болчу. Азыр болсо түз айпанттын ичине жүктөгөн жок. Сол канат аркылуу эми гана абада күрөш орун алат десек, топко Адис Алмазов жакшы чыкты. Кайтарган болсок кайрадан эле топ бул жерде айпанттын тегерек четинде турат. Бул сокку бийигирээк. Эч кандай рикошет болгон жок. Легендарлуу же болбосо мына эң тарыхы бай командалардын бири болгон Алга буюрса быйылкы сезондо бир топ өзүн көрсөтүшү ыктымал. Инфраструктура жагы чечилди жана эми курам боюнча албетте азыр сиздер көрүп турган курам быйылкы Кыргыз премьер лигасындагы бул курам негизги курам эмес. Ал жакта көптөгөн жаңылыктар болот буюрса. Күчтүү бир сапаттуу Алга командасы өзүн көрсөтүп, мүмкүн алар чемпиондук үчүн атсалышат, мүмкүн байгелүү орундарга же болбосо азыр бул эпизодду кайталоодон көрөлү. Абага көтөрүлүп бара жаткан учурда аны сыртка чыгарып салган болчу. Экинчи кабаттан жакшы кайтарды коргоочу. Оң канаттан баратат. Оюн таласы бир аз оорураак болуп турат. Эми минус температура минус болгондуктан жасалма чөп деле буга үстүнө кар жааган болчу, ошондуктан бир аз катып турган сыяктуу. Жогорку ылдамдыкты кармоо кыйыныраак. Ошондой эле Алга командасы жок, азыр бул жерде дарбазаны көздөй узатылган сокку Адис Алмазовдун колунда болуп чыкты. Алгачкы жарым саатты артта калтырдык жана биз ошондо 10 мүнөт сайын бирден гол көрүп атабыз азырынча. Эки тараптыкын кошкондо мына 30 мүнөт ичинде 3 гол жаралды. Якуп агай боюнча спикерин жазган экен, Жасур Камилов деген. Чындыгында албетте Анадолу дал ушул Якуп Миңсардын Миңсар аркылуу кармалып турат, Миңсар аркылуу өнүгүп жатат деп айтсак болот. Ошол кышкы биринчиликтеги оюндарды түз эфирден көрсөтүү дагы анын демилгеси. Жалгыз улуттук лигадан өткөн жылы болчу, ошондо жок 2023-тө ошондо улуттук лигадан жалгыз Кыргызстандын кубогуна катышкан команда болгон, калгандары баары КПЛдын командалары болчу. Кимдин эсинде болсо ошондо Абдышата менен ойноп, ири беттеште утулган. Бирок ага карабастан Якуп Миңсар ал маанайы түшпөстөн тескерисинче ошол Абдышата менен ойногон биздин жаш оюнчулар үчүн бул чоң тажрыйба деп ошондон да позитив издеген болчу. Айдарт окшойт, мен оюмча ошол катталуучу жазган экен. Анадолудан ким гол киргизди деп ютубтагы комментарийде. Эгерде жаңылбасам Билал Тажиков киргизди. Анткени ошонун зонасынан барган болчу. Анткени оң канаттан кирип барды. Эми Билал Тажиков адыл сологой ошол жактан ойноп дарбазачыкка тачылып кетиргенден кийин мүмкүнчүлүктү колдонуп кеткен болчу. Анадолунун курамында Билал Тажиков гол жаратса, эми Алганын курамында ошондо Курманбек Кадырбек уулу менен Нурдөлөт Эшалиев. Алар гол киргизип, ошондо 1-2 эсебинде беттеш уланып жатат. Оң канатка ташталган топ албетте коргоочуларда болуп чыкты. Албетте бул кышкы биринчиликте эми командалардан жогорку сапаттагы оюнду талап кылуу бул туура эмес болуп калат. Булар биринчиден сезонго даярданып атышат, экинчиден азыр мына оюн талаасы, аба ырайы өзүнүн таасирин берет.
кечээ бүгүн билесиздер күн бир аз суугураак болуп турат. Негизинен ал деле оюнчуларга ыңгайсыздык алып келери түшүнүктүү. Тердеп мына чуркап жүргөн учурда, кыймылдап жүргөн учурда муздак аба менен дем алган бул деле кошумча сыноо оюнчулар үчүн. Ушинтип акырындап бул эми командалардын биринчи этабы азыр даярдыкты жаңы сезонго көрүп жаткан. Мындан кийин дагы бир топ ошондой дагы бир топ этаптан турган даярдыктардан өтүшөт, окуу машыгуудан. Андан соң буюрса мына ушул улуттук лиганын, регионалдык лиганын командалары жакшы формада лиганы башташат өздөрүнүн. Кайсыл лигада болсо ошонусун жана КПЛдын Кыргыз премьер лигасынын атынан ушул Алга командасы бар бул кышкы биринчиликте. Андан сырткары ушунчолуу дагы бир ирет кайсыл командалар катышып жатканын эсиңиздерге салып өтөлү. Мурас Сити катышып жатат, Айла командасы, Гамбург, азыр жакшы сокко Гамбург, ошондой эле азыркы Алга менен Анадолу, андан сырткары Чемпион, Гереро, Намыс Гереро деп улуттук лигада жүрдү билесиздер. Жана ошондой эле Акбарс командалары. Жалпысынан 8 команда бул Бишкек шаарынын кышкы биринчилигине катышып жатат. Бул 2 февралга чейин созулат. 12 январда башталган. 2 февралда демек жыйынтыктоочу оюндар орун алып, андан кийин соңуна чыгат. Ошондо ар бири бири менен ойноп чыгышы керек. 2 февралдан да жылып кетти. Анткени 2 февралга жакындап калды. 3 күн сайын ойногондо азыр 4-чү дагы 3 тур бар ошондо. Ооба, дал ошондой баары бири менен бирден ойноп чыгыш керек. Дал ушул оюн талаасында улуттук лиганын бир топ оюндары өттү. Чемпион өз үйүндөгү оюндарын ушул жерде өткөрдү. Андан сырткары кээ бир командалар өз үйүндөгү оюндарын ушул чемпиондо башка командалар дагы өткөрүп келди. Ушундай оюн талааларын албетте көп болгону жакшы. Кышында табигый чокпу ойноо мүмкүн эмес. Андыктан ушул синтетикалуу оюн талаалары өзүнүн пайдасын берет. Өткөн жылы 12 стадион курулган болсо, буюрса бир нече күн мурда дал ушул Кыргыз футбол биримдигинин башкы кеңсесинде быйылкы стадиондор боюнча атайын ал жакта жолугушуу өттү. Быйылкы сезондо буюрса 20 стадион дагы курулган жатат, же болбосо капиталдык реконструкциядан өтөт, курулат. Бул дээрлик азыр кайталоодон бул эпизодду карап алалы. Топко биринчи жеткенден кийин ушул жерде кагылыш орун алган болчу. Жана бирок чындыгында жабыркап калыптыр. Мына ордунан турганына карабастан кайра дарыгердин көмөгүнө муктаж болгондуктан жерге кулаган болчу. Ден соолук тилейбиз. Албетте биринчи кезекте ден соолукту кароо керек, себеби ушундай жабыркап калуу мүмкүнчүлүгү көбүрөөк болуп турат азыркы бул стадиондо. Азыркы бул оюн талаасында беттешти уланта албайбы? Андай болсо алмашуудагы оюнчулар негизинен Анадолуда 6 оюнчу бар. Дамир Жапаров 18 номерде, Байел Гапарбеков, Үсөн Аманбаев, Байдын Курманбеков, Эмил Тажибаев жана Алихан Ишембековдор бар. Дарыгердин көмөгүн дагы деле алып жатат. Мүмкүн ордуна башка оюнчу чыгат. Эгердан байкап калсак, албетте айтабыз. Ошондой эле Алгада Нурел Калыйнуров менен Даниэль Жумабаев. Биз стадиондор тууралуу сөз кылаттык эле. Буюрса быйыл 20 стадион. Анын ичинде Нарындын, Таластын, ошол шаарларынын жана Баткендин стадиону, алгач мына облустун борборлорун айтып алалы. Ошондо мына Нарын, Талас, Баткен, андан сырткары Лейлек районундагы Разаков стадиону, ошондо реконструкциядан өтөт. Кызыл Кыя шаарындагы. Бул бизге жеткен расмий маалыматтар. Анткени
Кыргыз футбол биримдигинин жетекчилиги ошол жактарга барып, ал жактагы жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү менен, мэрия жана башкалар менен жолугуп келишти. Ошондо Кызыл Кыя, демек Баткенден баштай турган болсок, мына Лейлектеги Разаков шаарындагы, Кызыл Кыя шаарындагы жана Баткендеги стадион. Бирок акыркы маалыматтар боюнча Баткендеги Борбордук стадион дегенден кийин жаңы башка жакта стадион курулушу, нөлдөн баштап курулушу да мүмкүн деген маалыматтар чыгып жатат. Андан сырткары Майлы Сай шаарындагы стадион, Сокулуктагы мына чүйдө жана Токтогулдагы жасалып атат, Токтогул районунда. Сокулук, ошондой эле Токмок, кээ бирлөрүн азыр эстей албай калдым, дагы бир топ жерлер бар. Жалпысынан ошондо Кыргызстандын булуң бурчунан, жалпы Кыргызстандан 20 стадион быйыл дагы толук жасалат. Бул албетте кыргыз футболунун өнүгүшүнө келечекте чоң салым кошуп берет. Азыр болсо капталсыздыгынан топ оюнга кошулмакчы. Эми гана оюнга аралашты окшойт, жана жабыркап калган оюнчу же бул жерде алмашуу жүрдү. Анадолунун курамындагы алмашуудагы оюнчуларды эсиңиздерге салып өткөн болчубуз. Азыр буштан чыгаруу ишке ашат. Биринчи таймдын бүтөрүнө болгону 5 гана мүнөт калды. Жана жер аркылуу эми гана көтөрүп берет го дейм. Эң керек убакта буту тайып кетип, бул жерде жыгылды эле жана кайрадан прессингке барып атат. Топту чыгарып кетүү оңой эмес, жакшы алды өттү. Анадолунун чабуулу, каршы чабуулдары чындыгында өтө курч болуп чыгууда. Азия гол менен келишими бар деп ошондо Мантур Шамурзаев айтып атат го дейм. Мен оюмча Карат Мурат деген ал мен оюмча ошол Неманга кароого кеткени боюнча болуш керек. Чындыгында бул жакта жазылган, азыр эми аны текшерип көрүү мүмкүн эмес. Такталып калса мүмкүн кийинки эфирлерде ал тууралуу сөз кылабыз. Трансфердик терезе азыр ачык жана өтө кызыктуу орун алып жатат. Кызыктуу трансферлер болууда. Ошондой эле Кыргызстан курама командасынын капитаны Кичин, мисалы үчүн Караколдун Барс командасына келди. Мирлан Мурзаев ошол командада деген маалыматтар бар. Ал жакка Александр Кристинин мурдагы улуттук курама команданын машыктыруучусу, ал жакка башкы машыктыруучу болуп барды. Азия гол өтө активдүү болууда. Бишкек Сити айрыкча өтө активдүү болду. Негизинен трансферлер көп. Ал боюнча бизде күндөлүк берүүбүз буюрса бүгүн жазылат. Ошондой эфирге бүгүн беребизби же эртең беребизби? Күндөлүк берүүбүз аны кесиптешим Адилет Керимбеков. Ушул трансферлер боюнча мына Кыргыз спорттуу каналында сиздерге буюрса бүгүн сунуштайт го дейм. Ал жакта ошол трансферлер боюнча кенен айтып берсе болот. Анткени быйыл Кыргыз премьер лигасына дагы 4 команда кошулуп 10дон 14кө көбөйүүдө. Улуттук лигада А зонасында 10, Б зонасында 10, жалпысынан 20 команда катышмакчы. Азыр оң канаттан өтө ишенимдүү кирип барды жана пас. Эми бул жактан сокку атса болот. Оң бутуна топту алды дагы тепти бийигирээк. Сол буту менен тепсе, айып аянттын ичинде болгондуктан бул жакта
Албетте сен соло койсуңбу же оң бутпу айырмасы деле жок. Болгону таамай тээп коюу керек. Андай учурда кубаттуу соккунун деле кереги жок. Мына байкап көрсөңүздөр өтө сонун пас бул жакта келген болчу. Коргоочу каршы эпкинде болуп токтото албай калды. Мына ошол замат теппей алгач оң бутуна алып туруп, андан кийин алыскы бушту камалууга алды эле. Анадолунун оюнчусу бул Умар Абдувалиев, бирок тактык жетише берген жок. Анадолу мына жакшы курс чабууларды акыркы мүнөттөрдө ишке ашырып баштады. Азыр буштан чыгаруу менен жүрүшүланат. Айпаянттын ичинде азырынча Анадолунун оюнчулары көрмөйт. Баары алыскы бурушка жайгашкан экен. Топту теберди, бирок ар кайсыл жакка чачырап башташы ыктымал. Жок, алыскы бурушка жайгашты. Дал ошол жакка топ. Охо, бул нөлдүк бурчтан гол киргизем деген ой болгонго дейм. Жакындады, бирок бир топ жакындады. Иман Кадинов деген футбол борборундагы базагы дейт. Жок, бул ал эмес, бул Маевкадагы чемпиондун демек стадиону, оюн таласы. Дал ошол жакта жана Иман Кадинов деген өзүнүн жылуу пикирин жазган экен. Азаматтар өзүбүздүн футболду көргүзгөнгөр үчүн каяктагы чет элдин футболун биздин каналдан койбой. Булда да перспективный балдар бар. Өтө туура айтат, чындыгында перспективдүү балдар өтө көп. Азыр деле мына алганын оюнчулар ушул эле Анадолуда жүргөндөр жакшы көңүл буруу болсо, жакшы мамиле болсо, булардан арасынан албетте жакшы деңгээлдеги оюнчулар чыгары талашчысы. Ал мезгилде биринчи тайм соңуна чыкты. Азыр бир нече мүнөт тыныгуу, андан кийин экинчи таймда жолугабыз. Мына экинчи тайм орун алып жатат. Анадолу жана Алга командаларынын ортосунда эсеп 1-2, биринчи 20 мүнөттүктө да ушундай эсеп катталган болчу. Ак кийимчендер булар
Анадолу ал эми алга кызыл кийим менен ойноп жатат. Бул кышкы биринчилик, Бишкек шаарынын кышкы биринчилиги 4-чү тур. Буга чейин 2 беттеш өткөрдү алга командасы, 1 тең чыгуу жана 1 жеңиш менен 4 ұпай чогулткан. Ал эми Анадолу 2 беттеште өтө жакшы сапаттуу оюн көрсөткөнү менен бирок ызалуу жеңилүүгө туш келген болчу. Экөөндө тең 2 топ айырмасы менен, бирок результативдүү оюн болгон. Азыр бул жерде фол Анадолунун 27-чи номердеги оюнчусу Руслан Эргешов эрежени бузду. Анын сары кагазы бар, абайлашы керек. Эгерде дагы бир сары кагаз алып кала турган болсо, мына кайталоодан карап көрсөңүздөр, чындыгында бул жерде топко эмес бутка ойноп алды. Ал эми жабыркаган оюнчу, жаңылбасам бул Курманбек Кадырбек уулу болчу, капитан, биринчи голду жараткан оюнчу алга командасында. Азыр бул стандарттык абалдан кийин дагы бир сыйра 2 команданын курамын алмашуудагыларды кошпай түтөбүз, анткени тынык учурунда алмашуу орун алган болушу ыктымал. Эми байкап көрөбүз, өзгөчөлөнүп калса кайсы бир оюнчулар демек алмашуудан чыкканы белгилүү болот. 3 оюнчудан тосмо койду, түз эле дарбазаны көздөй барат. Бир аз бийигирээк. Бул ирет Анадолудан баштайлы. Адис Алмазов 51-чи катар сан менен дарбазада. Мына карасаңыздар, жакынкы тогуздукта камалууга алды эле кандай болгон. Бирок топ албетте дарбазага толук жеткенче өзүн таштаган жок, анын артына түштү. Ошондо Адис Алмазов 51-чи номерде дарбазада болсо, Анадолу командасында Руслан Эргешов 27-чи, Байтур Кадырбеков ал 25-чи номерде. Ошондой эле Билал Тажиков 30-чу, Анадолудагы жалгыз голдун ээси Умар Абдувалиев болсо 12-чи. 17-чи номерде Кайрат Ганиев, Улукбек Казиев 26, Жалын Шопоков 29, Давранбек Абдувахапов ал 14-чү номерде, Атай Сагынбеков 16-чы жана Умар Сагадулдаев 23. Азыр бурчтан чыгарууга орун алат го дейм. Жок, 9 эмес, 6-чы номер болгондо, демек бул Бекмырза Назирбеков. Азыр жабыркаган болчу. Бурчтан чыгаруу менен жүрүш уланат. Андан кийин Анадолунун алмашуудагы оюнчуларын айтабыз. Мүмкүн кээ бирлери 2-чи таймда оюн талаасына чыккандыр. Бурчтан чыгаруу азыр ишке ашат. Жакынкы бурчта эч ким жок. Оюнчулардын баары алыскы бурчка жайгашып жатат. Жана түз эле дарбазаны көздөй барды. Ошол жерден Адис Алмазов топко чыгып ойноду. Жана дагы бир сокку. Бул рет дарбазадан топ оюнга кошулат. Анадолунун алмашуудагы оюнчуларынан Дамир Жапаров 18-чи, Байел Гапарбеков 20-чы номерде, Үсөн Аманбаев 24, Байдин Курманбеков ал 22-чы номерде, Эмил Тажибаев 21 жана Алихан Ишенбеков 28. Алга командасында Нурмухамед Сатаров дарбазада 1-чи катар сан менен, команда капитаны Курманбек Кадырбек уулу 9-чу, Алишер Мырзабеков 2-чи, Бекмырза Назирбеков 6-чы, Ринат Камбаров 66, Нурдөлөт Эшалиев 34, 2-чи голдун ээси ал Бекбол Момунов 37-чи, Данияр Масадыков 15-чи, 17-чи номерде Нурбек Бактыбек уулу, 77-чи Куат Исагынбеков, ал эми 33-чү номерде Нурдөлөт Зарылбек уулу, Нурел Калымуров бар 88-чи жана Даниэль Жумабаев 20-чы. Эки тараптын жалпы курамы дал ошондой. Ал эми алганын машыктыруучусу Марат Ишенбаев, ал эми Якуп Миңсар болсо Анадолу командасынын башкы машыктыруучусу. Ал учурда оюндун өзүнө келе турган болсок, Анадолу сол канаттан чабуулду уюштуруп келе жатат жана сонун подкат менен топту аяктын сыртына чыгарып ийишти. Алишер Мурзабеков болчу. Азыр топтун жолунан чыккан. Топ азырынча абада.
жана Анадолу аны сактап калды. Сактап калды сол канаттан дегенче. Азыр коргонуудан көрүлгөн аракет Анадолунун жарым аянтынан ауттан дал ушул команда өзү аны оюнга кошот. Дал ушул бүгүнкү оюн күнүнө чейин жеңишке жете элек бул кышкы биринчиликте эки гана команда бар болчу. Алар ушул Анадолу менен Ак Барс командасы. Геррерода бир жеңиш бар эле, чемпион командасында бир жеңиш жана чемпион болгону бир эле беттеш өткөргөн болчу. Жаңылбасам алар параллелдүү дагы бир беттеште ойноп жатышат. Ошол курамды же башка курамды дагы бир кышкы биринчилик Кант шаарында орун алууда. Ал жакта дал ушул чемпион Абдышатанын 18 жашка чейинкилер. Мен оюмча чемпиондун негизги командасы бул жакта, ал жакта кийинки курамы оюн жүргүзүп жатат болушу керек дейсиң. Иш жүзүндө ал жакта кышкы биринчиликте эле бир топ кызыктуу себеби Талант, Бостери командалары бар. Абдышата 2, Абдышата U18, ошондой эле Дордо 2 жана Джо командалары ал жакта ойноп атышат. Биз азырынча сиздерге ушул Бишкектеги кышкы биринчиликтин Анадолу катышкан беттештерин сунуштап жатабыз. Бул жерде жөнөкөй пас алмашуулардан катачылык кетти дегенче башкы калсын ышкырыгы жаңырды. Бул Кайрат Өскөнали уулу алганын пайдасына дарбазага таамай соккузатканга сонун мүмкүнчүлүк бар. Сологой оюнчунун чекити негизинен. Же болбосо экинчи кабаттан чабуулду уюштурса болот. Кыска пас аркылуу оюнду улап кетүү мүмкүнчүлүгү бар. Негизинен варианттар көп. Сологой оюнчу эмес, мына оң буту менен демек экинчи кабатта күрөшкө берилет. Жана сокку көрөбүз. Алганын чабуулу токтой элек. Сокку жана Адис Алмазов ал сейф жатады. Бирок сокку деле ушул борбордук бөлүккө барып калган болчу. Дегенче алга кайрадан кезектеги чабуу карасаңыздар кандай ишенимдүү. Бул жерде коргонуу дээрлик мына фол боло тургандай, бирок ага бир аз жеткирбей ушул жерде топ ойноп абалды коопсуздандырды. Сол канатта сонун пас. Сол канатка тагыраагы Бекмырза аны жакшы жөндөп, андан кийин Айпаянттын ичине жүктөйүн деп аттı эле ушул жерден коргоочу аянттын сыртына чыгарып салды. Топту буруштан чыгаруу үчүн Нурдөлө Зарылбек уулу келди. Нурдөлө Зарылбек уулу алыскы бурчка. Жана ал жерден албетте Адиз Алмазов. Топту алып ватандашын жарым аянтына жеткирген менен кайрадан алга топто биринчи болуп чыккан. Азыр бир топ опурталды учур болчу. Кубат Сагынбеков жабыркады. Бирок алыстын ышкырыгы үнсүз. Үстөккө босток чабылды. Баштоо аракетин алга көрүп жатат. Экинчи таймда азырынча биз гол көрө элекпиз. Башында 10 мүнөт сайын бирден гол орун алууда деп айтканыбыз менен ошондо азыр 56 мүнөт ошондо 1 саатка дээрлик жакындап калды. Ошол биринчи таймдагы 3 гол өзгөрүүсүз турат. Эки команданыкын кошкондо. Анадолу топту алып бирок кайрадан алгага берип койду. Алга каршы чабуулга жөнөйт. Ой, сол мүнөттү бир атаандаштан офсайд жок.
ич аракет менен топту жөндөй албай калды. Эгерде ошол ыргак менен андан ары жүрүш уланса, өтө кооптуу чабуул орун алмак. Коргоочулар максималдуу түрдө тоскоолдук кылып жатып, Анадолуга өздөрүнөн өткөрүп алды. Сол канатка бош зонага пас, топко жетиш керек. Ишендүү жетип, эми Анадолу сол канаттан азыр жакшы пас, ошол замат тепсе болобу? Жок, эмнегедир ал ага батынган жок. Дагы бир пас, мүмкүн бул ашыкча пас беле. Жүрүш уланат. Алган оюнчусу эрежени бузган жок. Оң канат жакшы вариант болчу азыр. Бирок жүрүшкө берди. Ал эми Анадолунун оюнчусу жабыркап калды. Мындай аба ырайында азыркыдай оюн талаасында албетте кагылышуулар өтө ыңгайсыз болуп эсептелет. Кайрат Өскөнали уулу башкы калысына өзү кармап Адис Алмазовго топту кайрадан берди. Себеби топ оюндан чыкпай турган учурда калыс ышкырыгын жаңырткан болчу. Бийиктетип сонун пас. Жана кандай керемет гол! Өтө жеңил мына дарбазачынын артына топту таштап кетти. Дубль жасады. Курманбек Кадырбек уулу, Алганын капитаны. 9-номердеги оюнчу. Көрдүңүздөрбү? Дарбазачы аралыкты кыскартып чыгып бара жаткан учурда анын артына таштап кетти. Жыйынтыгында 1-3 Алга өзүнүн артыкчылыгын күчөтүүдө. 2 топ айырмасы чаралды. Дагы жарым саат бар. Анадолу үчүн абалды сактап калганга алар албетте ири эсеп менен артта калган учурда деле буга чейинки беттештерде бир нече ирет эсеп сандарын кыскартып кайрадан оюнга кайрылып келген болчу. Байкап көрөбүз, бул иретте ошондой болобу? Азыр башкы калыс техникалык зонага келе жатат. Ал жакта эмне болду? Алмашуу барбы же мен оюнча каптал калысы менен же резервдеги калысы менен сүйлөшүп кеңешип жаткандай. Сөздөрү бизге угулган жок. Гол таза эле киргендей болгон болчу. Мен оюнча ал жагынан маселе жок. Урматтуу көрөрмандар, мына Аскар Жаныбаев сураган экен, матч бүттү деп. Тез жардам унаасы жок болгонуна байланыштуу оюн токтотулган болчу. Мен оюнча оюнчулардын бирөөсү жаракат алып калып, аны алып кетти окшойт оору канага. Ошондуктан оюн токтотулган эле. Дарыгер келмейинче кайрадан оюн жанданбайт. Кокс бирөө жаракат алып калчу болсо ага көмөк көрсөтө албай калышат. Ошондуктан күтүп туралы урматтуу көрөрмандар. Урматтуу көрөрмандар, демек беттеш мындан ары уланбай турган болду. Азыр жаңы эле бизге маалымат келди. Ушул 1-3 менен беттеш жыйынтыкталат. Тез жардам унаасы жоктугуна байланыштуу. Азыр көп пауза болуп калды. Оюнчулар деле бир тердеп кайра аба ырайына байланыштуу эми кайра муздап кала турган болсо алардын ден соолугун да ойлош керек. Биз сиздер менен демек коштошобуз. Анткени расмий түрдө беттеш жыйынтыкталды деп эсептелди. Алга командасын жеңиши менен куттуктайбыз. Эми Анадолуга ыраазычылык билдирели, оюнга кайрылып келүүгө жакшы аракет кылган болчу. Эми кийинки мына кышкы биринчиликтин кийинки турунан жолукканча саламатта туруңуздар, кызматыңыздарда. Мен Эркин Абдуллаев болдум.